Сел ташкыны кайталана бере турган болсо, көчүп кетүүгө аргасызбыз. Баткен облусунун Исфана шаарында 2 майда сел жүрүп, жашоочулардын турак үйлөрүн каптап зыянга учураткан. Буга чейин аталган аймакта табигый кырсыктын кесепетинен келтирилген зыяндын чыгымы эсептелип жатканы жана селде жабыр тарткан турак үйлөрдүн дээрлик 90% камсыздандырылбаганы тууралуу Супер KG порталына Лелек район акими Баймурат Бекмуратов айтып берген. Ал эми селден жабыркаган Исфана шаарынын 30 жаштагы тургуну Насирдин Маркаев окуя тууралуу төмөнкүлөрдү билдирип, кенен маалымат берди. Исфана шаарында канча жылдан бери жашайсыз? Сел ташкыны кандай болду? Сиз ал учурда кандай аракеттерди көрдүңүз? Балалыгым Бишкек шаарында өттү. Ал жактан Исфана шаарына көчүп келгениме 4 жыл болду. Азыркы тапта да ата-энем Бишкек шаарында турушат. Мен эркек бала болгондуктан ата тегим жашаган жерге көчүп келгем. Өзүм устачылык менен алектенем. Үй бүлөмдү ушул кесиптен тапкан адал акча маңдай тер менен багып келе жатам. Кечээки апаттагы сел ташкыны 4 метрге чейин келип алды, жарып кетти. Суу иче турган кудук толуп, ичүүчү суу алган жайыбыз иштебей калды. Очокканабызды түп тамырдан бери суу жууп кетти. Анын ичинде 15 000 сомдук курулуш материалдары бар болчу. Алардын баары азыр жараксыз абалда. Короого дагы суу кирип, андагы көчөттөрдү да агызып кетти. Мейли, булар эч нерсе эмес. Негизгиси Кудайга шүгүр, 3 балам аман. Сел жүрүп жатканда аларды үйгө киргизип, өзүм суунун агымын бурууга жолго чыгып, бирок күчүм жетпеди. Суунун көлөмү өтө чоң болду. Сел ташкыны агызып кетерине көзүм жетип, бийик тосмого секирип чыктым. Ал жактан кол телефонума видеого тартып кирдим. Эгер качпасам, мени суу агызып кетмек. Бактыга жараша бала чакам турган жакка суу кирген жок. Маалымат булагы Супер KG.